Бисмиллахи рахмани рахим. Алхамдулилля, вассалату вассаламу ала расулилля. Урматтуу мусулман бир туугандарым, бул дүйнөдө жаратылганда, эгер Алла Тааланын шариятынан алыс болсок, Алла Тааланын Куранынан алыс жашасак, пайгамбардын насааттарынан алыс жашай турган болсок, ыймандан алыс калсак, бул бактысыз болуп калат экенбиз. Ар кимге кошомат кылып калат экенбиз. Кылган ишибизди кожо көрүп калса, ай, начальнигим ушуну көрүп мактап калса, ай, ушу бир күчтүүрөөк кишиге жакшы көрүнүп калайын деп отуруп өмүрүбүз өтөт экен. Бирок ыймандуу болгон адам, Алланын күчүнө ишенген адам, пайгамбарыбыздын пайгамбарлыгына ишенген адам эч качан андайга түшпөйт. Урматтуу бир туугандар, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам хадисте: эгер Алла Таала бир пендесин жакшы көргөн болсо, Жибраил алейхисаламды чакырып: «О Жибраил, мен баланча кулумду жакшы көрдүм, сен дагы жакшы көр», — деп айтат. Жибраил алейхисалам аны сүйүп, аны жакшы көрөт. Андан кийин асман ээлеринде, ошол же асмандагы периштелерге ушундай жар салат: «Алла Таала баланча пендесин жакшы көрдү, силер да жакшы көргүлө», — дейт. Асман ээлери болгон периштелер дагы Алла Таала сүйгөн пендени ушундай сүйүп, жакшы көрүшөт. Андан жер бетиндеги инсандарга дагы анын жүзүн кабыл боло тургандай кылып коюшат. Ал жер бетиндеги инсандардын арасында дагы сый урматтуу кылып, кабыл болунган инсанга айланат деген. Эгер Алла Таала бир адамды жаман көрө турган болсо да, Жибраил алейхисаламды чакырып: «Мен баланча кулумду, баланча пендени жаман көрдүм, сен дагы жаман көр», — дейт. Ошол учурда Жибраил алейхисалам аны да жаман көрүп, андан кийин асман ээлерине жар салып: «Алла Таала баланчаны жаман көрдү, силер да жаман көргүлө», — деп, периштелердин баардыгы жаман көрөт. Андан кийин жер бетиндеги инсандарда дагы ал адам жаман көрүлгөн болуп, адамдардын арасында дагы кабыл болунбай калат деген. Урматтуу бир туугандар, пайгамбарыбыздын хадисине ыйман келтирген адамдар биринчи Алла Таалага жакканга аракет кылалы, дайыма ибадат кылалы, дайыма дуа кылалы. Алла Таала кыл деген нерсе турса, ага каршы ким кыл деп аткан болсо дагы, арам нерсени кыл деп аткан болсо, буга баспай коелу. Кудайым, ушуга буйруп аткан инсандарды да бир аз убакыт өткөргөндөн кийин сен ошону туура кылыпсың деп, сенин сөзүңдү алар да тастыктай турган болот. Буга толук ишенели. Дайыма Кудай Таала бизди өзүнө жаккан пенделеринен кылсын, өзүнүн каарынан Алла Таала ар бирибизди алыс кылсын.